Урматтуу кыргыз элим, урматтуу медицина кызматкерлери, алдыбызда 20-жыл келе жатат. 20-жыл биз үчүн жакшылыктын жылы болсун, элибиз тынччылык болсун, аманчылык болсун. Анткени себеби мен ушул улуттук госпиталдын башкы врачы катарында кыргыз элине ден соолук каалайм, оорубасын, биздин саламаттык сактоо тармагында да көп ийгиликтер болсун. Биздин саламаттык сактоо кызматкерлеринин зарплатасы көтөрүлсүн. Ал зарплатасы көтөрүш үчүн элибизде тынччылык болсун, экономик өсүш берсин. Эми сөздүн ачыгын айтканда, өткөн жылды жаман жыл деп айта албайбыз. Бирок ошончо да өткөн жыл биз үчүн абдан оор жыл болду. Себеби дегенде дүйнөлүк масштабта пандемия болду, коронавирус боюнча өзүңөр билесиңер. Ушул коронавируста биздин кыргыз элибиз абдан биримдикте, ынтымакта, бири-бирин колдоого алып абдан жардам берди. Мен айта кетишим керек, биздин улуттук госпиталдындагы кызматкерлер абдан жогорку бийликте, жогорку деңгээлде эл үчүн өмүрүн аябай жакшынакай кызмат кылды. Ошондуктан эгерде айта кетсек, ушул пандемия болгондо 4 койкалык кызыл зона болду. Ошол кызыл зонада күн түнү убактысын карабай, үй бүлөсүн карабай биздин саламаттык кызматкерлерибиз иштеп жардам беришти. Ошондуктан ылайым биздин кызматкерлерге ден соолук бекем болсун, аман болсун. Биз үчүн 20-жыл ак жолтой, ырыскы эчтик жылдардан болсун.